Мамлекет башчы Садыр Жапаров бүгүн Баткен облусуна барады. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда анын жумушчу сапары 2 күнгө созулмакчы. Өлкө башчы бир катар жаңы объекттердин ачылышына катышып, аймактагы инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен тааныша тургандыгы айтылды. 3 адамды мыкаачылык менен өлтүрүүгө шек саналган Чын Темир Ашыралиев Бишкектин Октябрь райондук сотунун өкүмүнө нааразы болуп, Бишкек шаардык сотуна даттанды. Отурум 20-декабрга белгиленди. Маалыматка караганда айыпталуучуну өмүр бою эркинен ажыратуу боюнча райондук соттун чечимине нааразычылык билдирип, анын жактоочусу кайрылган. Эске салсак, 3 ноябрда Октябрь райондук соту Чын Темир Ашыралиевтин мүлкүн конфискациялоо менен өмүрүнүн акырына чейин эркинен ажыратуу тууралуу өкүм чыгарган. Чечимге ылайык ал жаза мөөнөтүн күчөтүлгөн тартиптеги абакта өтөйт. Ошондой эле жабырлануучу тарапка 671 000 сом төлөп берүүгө, моралдык чыгым катары андан 3 миллион сом өндүрүүгө милдеттендирилген. Үстүздөгү жылдын 16-февралында Бишкектин 5-кичи районунда 51 жаштагы Алтынай Канзаманова үйүндө 17 жаштагы кызы жана 9 жаштагы уулу менен өлтүрүлгөн. Кылмышка шектүү катары 36 жаштагы Чын Темир Ашыралиев кармалган. Ашыралиев соңку парламенттик шайлоодо Баткендеги бир мандаттуу округдан талапкерлигин коюп утулуп калган. Ал ага чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде күзөт кызматында иштеген. Кримтөөл Камчы Күлбаев менен Райым Атраимовдун кылмыштуу топторуна тиешеси бар делип 180 мамлекеттик кызматкер иштен алынды. Бул тууралуу КМКдан билдиришти. Жүргүзүлгөн иш-чаранын натыйжасында Камчы Асанбек жана Райым Атраимовдун мафиясы менен тынымсыз байланышта болгон 226 ашык ар кандай даражадагы мамлекеттик кызматкерлер аныкталган. Алардын ичинен 180 ашууну ээлеген кызматынан четтетилди жана бошотулду деп айтылат маалыматта. УКМК бир эле бажы кызматында 85 кызматкер аныкталып, анын ичинде 76 кызматкер иштен бошотулса, Ички иштер министрлигинде 26 кызматкер аныкталып, 14 кишиси кызматтан алынды. Мындан тышкары жергиликтүү кеңештин 6 депутаты мандатын тапшырса, 65 кызматкер райондук мамлекеттик администрациядан жана жергиликтүү залдынча башкаруу органдарындагы ишинен бошотулган. Комитет учурда калган аныкталган мамлекеттик кызматкерлер боюнча тиешелүү иштер улантылып жаткандыгын белгиледи. Министр кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусуна жасаган иш сапарынын алкагында Кара Сорайынын Керметоо айылындагы мектептин ачылышына катышты. Анда Жапаров жашоочулар бул жаңы имаратты куруну көп жылдан бери күтүп жүрүшкөндүгүн, чечим кабыл алынган соң тез арада салынып пайдаланууга берилгендигин айтты. Ушул мектептин курулушу титулдук тизмеге кирип жатканда адистер тамчы таап жатат. Электр сымдары чирип калган, айла жоктон окуп жатышат. Балдардын өмүрүнө абдан кооптуу өтө авариялык абалда деп чырылдап жаткандар эсимде. Бүгүн мына жаркырап 2 кабаттуу болуп заманбап мектепке айланып турат, деди өкмөт башчы. 225 орундуу мектепти курууга республикалык казынадан 83 миллион сом жумшалган. Ичинде бардык шарттары түзүлүп, спортзал, ашкана, кыздар үчүн тийгүүчү машиналар, балдар үчүн кол эмгек сабагынан колдонулчу станоктор орнотулган кабинеттери бар. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев Бишкек шаарындагы балдар клиникалык тез жардам ооруканасына пландан тышкары барды. Анда министр балдарга медициналык жардам көрсөтүү кызматынын сапаты менен таанышып, ата-энелери менен баарлашып бөлүмдөрдү кыдырганы айтылды. Оорукананын башкы дарыгери Акылбек Мамановдун айтымында күнүнө 900 бейтап кайрылса, алардын 80% жолдомосуз келет. Ошондой эле үй бүлөлүк дарыгер борбору иштебегендигине байланыштуу кезек көйөрү айтылды. Бирок бардык балага медициналык жардам көрсөтүлүп, консультациялар берилет. Мындан тышкары министрдин тапшырмасы менен сасык тумоо менен ооруган балдарды жайгаштыруу үчүн кошумча 30 орун даярдалгандыгы айтылды. Бишкекте улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгына арналган эл аралык форум өтөрүн маданият министрлигинен билдиришти. Чыңгыз Айтматов "Биз бир кемедебиз" чыгармачылыгы орус тилинде аттуу эл аралык форум 13-14 декабрь күндөрү болот. Форумга Айтматовдун чыгармачылыгын изилдеген 40 ашык академик Азербайжан, Армения, Беларусь, Молдова, Грузия, Россия, Казакстан, Өзбекстан жана Түркменистандан театр кино ишмерлери чакырылган. Эл аралык форумга Айтматовдун руханий мурасын изилдөөнүн жаңы багыттарын жана темаларын аныктоо, ошондой эле эл аралык Айтматов институтун түзүү боюнча долбоорлорду иштеп чыгуу талкууланат деп айтылат маалыматта. Эске салсак, быйыл алып жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгы белгиленип жатат. Анын алкагында бир катар иш-чаралар өтөт.